Маңдайыңа жазылган нерсе, ал сөзсүз келет. Адамзаттын бардыгы чогулуп, сага аны бербей кое турган болсо, ал бере албайт, ал сөзсүз түрдө келет. А бирок маңдайыңа жазылмаган нерсе, башың таш урсаң дагы, адамзаттын бардыгы кааласа дагы, анын сага келбестиги анык нерсе. Түшкөн кыйынчылыктардан жакшылыкка жоруп алып туруп, өмүрүңдүн баарын бактылуу кыла бериш сенин колуңда. Дагы кандай сага психолог керек? Дагы сага кандай американец бирөө керек? Мына мусулманча эле аткарса, бактылуу болосуң сен. Бактылуу болуунун сыры ушул жерде, урматтуу бир тууганым. Көптөрүн окуп көрсөң эле, бизге келип такала берет да. Биздин бир эле хадистин маанисин түшүнүп алышкан чалабычы, ошону 100 жыл айтып, мактанып, баардыгы бактылуу болуп басып жүрүшөт. А бизди толтур оптом менен хадистин 2002 жылы казак коет. Амал кылбай атабыз, урматтуу бир тууганым. Дуанын жакшысы: Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар. Куранда келген аят. О Кудайым, бизге дүйнөнүн жакшылыгын бер. Кудайым, бизге акыреттин жакшылыгын бер жана Кудайым, бизди тозок оттон сакта деген сөз. Ал эми зикирдин эң жакшысы: ла илаха иллаллах Мухаммаду расулуллах жана Куран.